Саламатсыздарбы, урматтуу Жалал Абад шаарынын тургундары, урматтуу коноктор! Мына, Жалал Абад шаарында жакшы самалдын жүзүндө, мына, чогуу биргеликте ачылышында турабыз. Кардиоцентр мына Жалал Абад шаарында керек эле, областка керек эле. Биздин тургундарыбыз акыркы жылдары элдерибиз жүрөк кан тамыры менен ооругандыгы көп байкалып, элибизге жакшынакай шартта кардиоцентрди ачып берип турат да. Бул жерде 50 койка луу, эки скорый помощь менен, жеке менчик болобу, мамлекет тарабынан болобу, бул дагы элибиздин ден соолугун алдын алуу, ушул дени сак улут катары сакталышына дагы чоң өбөлгөлөрдү түзүп атышат. Кыргыз Республикасынын Президентинин Жалал Абад областындагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн аппаратынын, жеке өзүмдүн атымдан бүгүнкү ушул кардиоцентр борборунун ачылыш аземи менен чын дилимден куттуктайм. Бул жүрөк кан тамырлары оорулары, тилекке каршы, алдыңкы көрсөткүчтөрдү көрсөтүп келген ушундай клиникалардын ачылышы Кыргыз Республикасынын элдерине, жарандарына сапаттуу медициналык тез жардамды көрсөтөт. Ушул клиникалар дайыма, жеке болобу, мамлекеттик болобу, биздин элдин саламаттыгын сактоого жакшы салымын кошот деген ойдобуз.